Баткен шаарынан Тажикстандын Исфара шаарына жүргүнчүлөрдү ташып тиричилик өткөргөн 80ге жакын кыргыз жарандары бар. Алар ар бир жүргүнчүнө аталган дарек боюнча 100 сом акы алып жеткиришет. Башкача айтканда, ар бир каттамына 500 сом өлчөмүндө жол акы алышат. 15 декабрдан тартып Тажикстандын аймагына кирген үчүн экологиялык төлөм катары 124 самони. Сомго айландырганда 1000 сомдун айланасында акча төлөгө мажбур болушууда. 780-дей такси бар да мисалы. Ушун баары көпчүлүгү жаштар. Алардын мага турмуш тиричилиги ушу такси менен тирилик кылат да булар. Кээ бирөө кредит алгандар бар. Ай мына бул шартка байланыштуу биз түшүнбөдүк. Эмне себептен жапты? Мына Тажикстан таксилерге кривоз 1200-ден төлөйсүңөр. Деп бизге эме болот да шарт коюлган да. Ушундай эле талап кичи автобус айдоочуларына да коюлган. Алар 18 жүргүнчү ташыган үчүн 2000 сом төлөп киришет. Мындан улам такси кызматындагылар Тажикстандын аймагына жүргүнчү ташуу токтотулганын айтышууда. Анткени экологиялык төлөмдүн көлөмү жол акысына салыштырганда бир топ эле жогору болууда дешет. Исфара Баткен маршрутунун шофёрлорубуз. 4 машина бар, бус спринтер, анда экөө күндө чыгат. 3 резден 6 рез болот бир күндө. Ошого булар платный кылып коюп 250 саман төлөп өтөсүңөр деп атат. Ал 250 саманы биздин акчага 2000 болуп калат. Күндө 3 рез чыкканда 6000 төлөш керек. Ошон үчүн токтотуп азыр чыкпайбыз. Экологиялык төлөмдүн киргизилиши менен жүргүнчүлөрдүн да абалын кыйындатты. Буга чейин Баткенден Исфара шаарына чейинки жол акы 100 сом болсо, эми 2 эсеге көбөйдү. Анткени чек арага чейин кыргыз таксистери алып барса, андан ары Тажикстандын жарандары жеткирет экен. Чек арадан ары жүргүнчүлөрдү ташуунун жол акысы тажик таксистеринин кызыкчылыгына жараша коюлган. Тажиктер 10 сомго ташып атат. Биздин пулга бул жактан 100 сомго барып атат. Ошон мурда 100 сомдун ичинде бардыгы матбаргача барышы болчу да, ошо Исфарага чейин, центрге чейин. Андан кийин ал жактан биздикилер азыр эки бөлүнүп калды. Адам алып келип, постко чейин таштап, кайра кетейин десе матбаргачтарды таштар койбой атат. Ал жака турганга. Себеп кыргыз номер болгон себебиден. Анан кыргыз номерлор ошо 1000 сом менен кирип туруп, кайра чыгып кара кирем дегенде жана ошо 1000 сом беришке туура келип атат. 124 саман алардын тыйыныга биздин пулга 1000 сом болуп атат. Таксидан метден барсак 100 сом менен барабыз. Адан аяк Тажикстан таксиге отурабыз. Тажикстан таксиге отурганга биздин тургундар коркуп атат. Кандай каяка алып барат? Тажикстанда алдын суучалар болгон кыргыздарды алып барып ошого бизге түшүшкө коркуп атат. Токтой эле калды. Элдердин тиричилиген токтоп калды мерден. 1000 сом төлөп киресиң деп атат. Бияктан үйдө кете албай жүргөндөр көп бизде туугаанчылар. Аяктан чыккан ар бир машина 10 машина чыккан болсо 10000 төлөп кириш керек болуп атат. Бизде кыйынчылыктар ушундай көп болуп атат. Жогорудагыдай маселелерге байланыштуу такси кызматындагылар өкмөт өкүлчүлүгүнө келишти. Исфара Баткен маршруттук каттам үчүн экологиялык төлөмдү жеңилдетүү боюнча айдоочулар менен өкүлдүн биринчи орун басары жолугушуп, кошуна мамлекеттин жергиликтүү бийлиги менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзөрүн өкүлчүлүктүн маалымат катчысы билдирди. Бирок жолугушууга журналисттерди өкүлчүлүктүн имаратына киргизишкен жок. Нургазы Жайнаков, Четинчи канал, Баткен өкүлчүлүгү.